رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. والشيخ الفاني الذي لا يقدر على الصيام يفطر ويطعم لكل يوم مسكينا كما يطعم في الكفارات. Шайхи фани деп, фана деген сөздү билесиңер да, жок болуу. Бул күндөн күнгө жанагы өлүмгө жакындап аткан кишини, алсырап, күндөн күнгө алсырап кетип жаткан кишини айтат. Күндөн күнгө не болуп кеткен? Жашы картайгандыктан не болуп жатат? Алсырап өлүмгө кетип жатат. Мына ошондой алсырап калган киши орозо тутууга алы жетпеген. Эмне кылат экен? Орозо тутпайт, оозу ачык жүрө берет. Бирок күндө бир мискинге эмне берип коет? Я, тамак берип коет. Мына ушул тамак берүүдө бар го. Эгер кааласа, Рамазан айынын башында бирден эле берип коет. Эгер кааласа, акырына чейин кечиктирип, анан берип коет. Экөө тең жарай берет. Бунун өлчөмү канча? Питир садакасынын несинче? Өлчөмүнчө. Эми ушул тамак берүүнү кээ бир аалымдар важип десе, кээ бир аалымдар мустахаб деген. Албетте, ошол важип экендиги туура да. Түшүндүңүздөрбү? Тамак ар бир күнүгө эмне берип туруш керек экен? Я, тамак берет. Кафаратта тамак бергени сыяктуу. Кафаратта кааласа, питир садакасынын өлчөмүнө колуна карматып коет. Эгер кааласа, эмне кылат? Албаратта эки убакыт жедирет. Мисалы, завтрак менен ужин же ужин менен, айталы, неме, түшкү тамак менен кечки тамак, ушинтип жедирип коет. Түшүнүктүүбү? Кимисини кылса боло берет. Кааласа, тамлик кылат, кааласа, ибахат кылып коет. Боло берет. Ушул эле маселеге жанагы айыкпас оорулар бар го, ошол эле кирип кетет. Айыкпай турган оорулуулар ушул нерсенин катарына эмне болот? Кирет, таксырым. Түшүндүңүздөрбү? Кээ бирлер бар го, жанагы ооруй берет, ооруй берет, айыкпайт. Ошол кишилер дагы мына картаң мындай чалдын катарына эмне болот? Алсырап, күндөн күнгө алсырап кетип жаткан аксакалдын катарына эмне болот экен? Кирет. Ал да эле ар бир күнү үчүн жанагындай питир садакасынын өлчөмүндө берет да, анан эгер кокус айыкса, казасын эмне кылып берет? Тутуп өтө берет. Бул мына аксакал да эле ошондой. Мына чал да эле ошондой. Эгер кокус айыгып, кайра күч алып, орозо тутууга алы жетип калса, мурун берген акчалары минус болот да, кайра башынан орозо тутуп берүү мойнуга эмне болуп калат? Милдет болот. Түшүнүктүүбү? Эми ушул жерге чейин бир канча нени айтып келди? Үзүрлүү адамдарды айтты. Бирок бул жерде бул аталгандардан башка дагы үзүрлүүлөр бар. Ал эмне десе, чаңкап өлүп калуунун ден соолукка зыян келүүсүнүн неси бар, коркунучу бар. Же ачкалыктан ачка калып, ошондой ден соолукка зыян келүүсүнүн коркунучу бар адамдар дагы не болот? Орозолоруну ачууга уруксат берилет. Аябай күн катуу ысык, мээңиз кайнайт дейин. Же өлү эле курсагыңыз ач, өлүп калууңуздун коркунучу бар, же акылыңыз, эсиңиз ооп калуунун эмнеси бар? Коркунучу бар. Акылыңыз кемип кетет да, мындай кыйналып каласыз. Ошондой боло турган болсо, бул чаңкап калган киши менен же болбосо курсагы ачыган кишиге дагы эмне берилет экен шариятта? Үзүрлүү деп эсептелет. Бул китебиңерде келген эмес. Ниет кылгандан кийин. Ооба. Ооба. Рамазан я Рамазан, Рамазан я Рамазан.